Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары! Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Нокен Базар Коргон жергесинен, туугандар, Жоон айылынан ошол сиздер көрүп турган көрктүү, сындуу, моюндары чозук жоон жолпу ат сатууга чыгып атат, туугандар. Биз ээсинен жакшылап маалыматын алып беребиз, туугандар. Биз маалыматын алганча сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай сындуу ат издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз, туугандар. Аке, кандай кылып баштайбыз маалыматты? Атты биринчи көрсөтөбүзбү же маалыматын берип, анан нары бери туруп бастырып коебузбу? Нары бери бастырайлы анда, аке. Кичине жылуу болуп, атты көрсөтүп. Ыргыйт го, аке. Биягы без камчы экен, аке, а? Чоң атты башкарыш кыйын болуп калат экен да. Ооба. Аттын алды аркасы келип калган экен, бирокчу. Чатка аяктары кенен, мынакей. Аке, ат курчу экен, э? Ат зор. Аке, так. Маалыматын туруп калды да. Кичине туруп калды дең. Кичине туруп калды. Ого, жылоос. Аке, бери карап калыңчы. Мына капталдан тартайын деле. Ой. Хай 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 хай. Ама өтө зор экен. Аке, ушундай токтотуң эмичи. Жашынан баштайлычы, аке, аттын маалыматын. Жашы көккө 4 асый, кудай кааласа. Көккө 4 асый. Көккө 4 асый. Үйдө жүргөн. Үйдө жүргөн. Үйдө жүргөн, үйрү бар. Улагы таамай. Охо, улагы ама, аке, жылоосу башкача экен бирок аттынчы. Мойнулары. Столодай алат да өзү. Ушундай экен, аке, сиз мен сүзүш алайын деп атыбы? Я вот тикке көтөрөт го узун какканда. Ооба, туту колу таптаза. Колу таза, мынакей. Жебичи завод. Сразу сөз болгондо татып койбосок болбойт. Жебичи өзү көрүнүп турат, аке, аттанчы. Кичине туруп калды да ошого. 10 күндөй туруп калды эле, ошого кичине неме болуп калды. А, жакшы. Бою 1.65 чыгат экен. Бою 65, ама Метрге. Аке, полный келген экен, а? Бою, мойнулары, могу аттын жамбаштары, чаткаяктары өтө сындуу экен ама атчы. Көкүрөктөрү мындай төрт тарабы топ келген дегенден экен да бул дагы. Жаман учкаяк жанагы. Ушундай экен, а? Учат жөн, ат жеткирбейт. Аке, кичине чабып койсок болобу же азыр ысыкта? Албаймбы, арыктарга жакынбыз да. Ооба, ошондой экен, аке, бирок катты умтулуу берет экен. Аке, чалгандардын баардыгына жообун берем. Ооба. Келип минип көрүп, алыс жерге чабып көрсүн эми. Кичине туруп калды, ошого өтө эле жанын кыйнабай эле коеюн. Ал тизгин менен только. Ушундай экен, а? Кага бердиң, алат жаныбы. Чочу сезим жок. Улагына үйрү ям жооп жаныбы. Мынакей, адрес башында айтылды, туугандар. Жалал Абад Базар Коргон жергесинде, Жоон жергесинде болуп атат. Бирок өтө беш кеттим аттын жылоосуначы. Жылоосу башка экен, аттын турушу дагы башкача экен, аке, а? Окей. Форма. Форма келет экен, ооба. Атты мен дагы бир жакшы кылып тегерендеп тартып коеюн. Аке, мен бияка бурам, атты бир тегеретип коесуз, а? Ордун оңго солго буруп тегеретип койсоңуз, кичине бурулгандарын. Болду. Бияка. О, ама. Мойнун алганы келет экен аттынчы. Уху. Так, жаныбар. Хай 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 хай. Ат экен да жаныбар амачы. Уху. Мына кара колу. Өтө тике алат экен башынчы. Ха, жакшы, аке, маалыматты жакшы эле бердик окшойт, а? Жеткиликтүү эле болду окшойт. Бердик ошо. Тыйыны калды да. Мен шалегине кымбат айтпай эле, жабыштырып эле жакын эле айтам. 250 миң депчи. 250 миң сом. 250 миң. Содалашып, караштырып, содалаш жолдоруна бар түшүп берем. Жолуна түшүп бересиз, аке, а? Жолуна түшүп берем азыр. Бирок аке, могу моюну аттын калет экен, ама могу каккандары, кылгандары. Айып жок. Аке, эми мунун күйбөйт да. Ооба. Айгыр койсо деле, улакка чапса деле, булагы дагы зор да, кудай кааласа. Немечи, аке, муну жетелеп караганга аттын мүнөздөрү. Жоош. Жетелеп караган. Жоош. Така теппейт, барсаң ушу унчукпай турат. Жетелеп алып чыгасың, жемпем, алып чыксаң оңойт, солгон алып барсаң деле. Ал эңинтип эле ойной бербейт. Кичине мынтип ойнонушат. Токтоп ат экен да, аке, а? Токтоп ат да. Аттын мүнөздөрү жакшы. 1,65 багаласы. Жаныбар, бирок жакшы экен аттын мүчөлөрү. Баасын айттык, аке, а? Ат жоош экен. Такага туруштары кандай, аке? Жоош. Такага туруштары деле жакшы, а? Жоош. Көтөрүп эле такаланат кадимкидей эле. Мынакей, туугандар, колдон келишинче тарттык, маалыматын бир четтен алдык. Эгер биз ала албай калган, сиздерге кызык болгон маалыматтар болсо, ээсине чалсаңар, суроо жоопторго жооп бере бересиз, аке, чалып сураса, а? Чалып сурай берсин. Болду, аке, базарыңызды берсин. Эгер биз себеп болуп калып, кимдир бирөөнүн колунан өтүп калса, барган жерине берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын. Мынакей, туугандар, Бактияр акабыздын экинчи аты келатат. Кудай кааласа, үйүрү тамай экен. Анан калган маалыматын дагы акам өзү айтып берсин. Анда, ака, экинчи аттын маалыматын баштай берели анда. Экинчи ат, кудай кааласа, көккө эки асы. Былтыр жаңы асыйында үйүрдө жүргөн. Таза сур коён. Линия сур коён, а? Линия сур коён. Короче, улагы үйүрү ям тамай мындагычы. 1,63, 1,60тын үстү да. Бою, а? Жерге 1,63 чыкты. Жерге 1,65, бул 1,63 чыкты. Өлчөгөнсүз да? Өлчөдүм, метр өлчөп койдум. Дегенде каалагандар өлчөп ала берсин, 1,60тын үстү. Аттын көкүрөгү, келлелери, кабактары калет экен бирок. Ушундай кыймылдатпай турсаңыз, мен атты бир жакшы кылып айландырып, тегерентип тартып алайын. Аттын арка жактары. Аке, атты сол жака буруп туруп, мындай тартып коелу, мен нарагын өтсөм, күнгө чагылышып жакшы көрүнбөй калат. Ордунан эле. Улак үйүрү томой экен, аке, а? Үйүрдө жүргөн экен, кудай кааласа. Жаңы асыйында. Аке, айгыр койгон адам муну деле чочобой алып койсо болобу? Чочобой алып кое берсин, а? Жакшы ат, кудай кааласа. Боюн, жашын айттык. Мындай жетелеп караганга мүнөздөрү? Жоош. Иштебейт, теппейт, адам ылгабайт. Жоош. Бергениң бергендей, салгандай жейт өзү. Жаман короо жылкы жаныбар. Жебичиси зор. Ооба. Үйүрдө эми үйүрү дагы жакшы экен мунунчу. Былтыр ушу үйүрдө жүрүп кеч кармалган экен булчу. Анан өзүнүн убакта убакта бир очкалары бар эле, ошолордон алгам. Алганына бир 3 ай болуп калды. 3 айдан бери үйдө турат. Келгенде өзүм эки булактарга чабып аттым. Өзү да майда булактарга. Анан ошончо эле турат азыр. Мынакей, туугандар, эгер айгыр алам десеңер, чочубай алып койсоңор болот экен. Теги жакшы экен, эки аттын, а? Жакшы. Кудай кааласа, сур коён. Эми сур коён, эми бул эми айтып коюш бизден, бирок аны көтөрүп алыш силерден. Эми сур коён эмес деп деле чыгарып койсок болот, просто сур коён, аке, а баягы. Ачыдагы Бакай палбан бар эле, ошонун көк ат бар экен эле да. Ошонун баласынын баласы экен булчу. Неме дейт да, аке, ушу сур коён эми акыйкат сур коён линия, бирок адамдар ишенбегендейби же бияктагы адам алдап атат дейби, сур коён десек эле сур коён түгөбөй койду, андай мындай деген комментарийлер болот экен да. Эми линиясы болсо айтып койгон. Ооба, айтып койгон жакшы. Болбосо айтып эмне? Таза кыргыз жылкы деп, а? Ака, нары бери чабып коебузбу же туруп калды деп аттыңыз, а мында? Келгендер өздөрү минип көрүп неме кылып. Чабып көрүп алса болот, а? Жеңил желпи, тизгини жакшы. Барыштары тең, э? Барыштары жакшы, эми туруп калды, ал эгентип кыйнабай эле коеюн деп атпайбы. Ооба, анда, аке, аттын баасын айтып коюң, анан ошо менен видеону жыйынтыктай берейин. 220 000. Баасы, а? Баасы. Баасы 220 000, соодалашуу жолдору бар. Караштырып, эгер ат жакса, соодалашып алсаңар болот. Аттын турушу ушул, туугандар. Ошо турушун эле тарттык. Эгер ат жаккан болсо, жакшы айгыр издеген болсо, издегендер болсо, чалып соодалашып алсаңар болот. Аке, базарыңызды берсин. Ичине кагып, мага түздөп кагып коесуз мына, аке. Жаныбар. Биягы старт экен да, аке, таяр экен. Жериңе барат. Жакшы. Жеңил экен, аке, ооба. Видеону жыйынтыктайбызбы, аке? Болду. Базарыңызды берсин, жакшы сатып алың, аке. Эгер кимдир бирөөгө биз себеп болуп калсак, ат барган жерине бир берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын. Аке.